Былтыр өлкөдө революция болуп элдик бийлик орноду убагында Атамбаев эки революцияны тең мен уюштургам деп көкүрөгүн кагып мактанып калчу эмес беле. Ошонун сыңарындай былтыркы революциянын да кожоюндары чыгышкан. Бир чекеден өздөрүн лелин сезишип. Революцияны биз кылганбыз дешип ошол кездеги Атамекен партиясынын жаңы түзүмдөгүлөр революцияны өздөрүнүкү кылып Сурабалдиева көк желкеге муш жеди. Токтогазиев башы таңылып больницага түштү, ал эми Жанар Акаев кайсыл бутуна ук тигени ажырата албай калган деңгээлде крышасы жылып калды. Момбеков болсо көчөдөгү бир топ адамдардын курчосунда калып өтүн алып жаткан өгүздүй балбалактап ыйлап жиберсе болобу? Парламентте эле баатыр экен, ар кимди беттен алып арылдаган мындайларда үйдө чечен жуудо жок деп коюшат. Сыймык Жапыкеев жүрөт, революцияны менчиктеп өзүм кылганмын деп. Ар жерге барып чачын жулуп кокосу айрылганча кыйкырып жүргөндө анын артынан ээрчиген 100 чакты эле адамдарды көргөнбүз. Ошолор менен революция жасаптыр. Мындайды айдаган 4 эшки ышкырыгын таш жарат дешет. Барынан да казактар сыймыктанып кеңеш алып турушканы кызык болду. Мадумаровчулар болсо эртең күндө бийликтин ар бутагына өз адамдарын коюшуп, кыялдарында Кыргызстанды башкарып жатып калышты. Мадумаровчулар дегенимде Курсан Асанов, Субаналиев, түрмөдөн качкан Атамбаев, Сапар, Зилалиев, Рашан Жембековдор, кошумчасына Бабанов, Казакбаев, Улан Үсөйүндөрдү элестете бергиле. Факт керек болсо дал ушул аталгандардын Ак үйдүн ичине топтолушуп түшкөн сүрөттөрү бар. Ак үйдүн талкаланышына дал ушул жогоруда мен санап өткөн хреновый революционер күнөөлүү. Ал убакта биз до концалар Ак үйгө кирген эмеспиз. Мына эми сөзүмдүн тогутер жерине келдим. Революция болду, элдик бийлик орноду, партиялык шайлоо жокко чыгып, бир мандаттуу шайлоо кирсин деп добуш бергенибизге карабай аралашма шайлоо өткөрүштү. Парламенттик башкаруудан тажадык, президенттик башкарууга өтөбүз деп акыры максатыбызга жеттик. Мына ушулардын баарынан кийин бир топ көз ачык билимдүүлөр 6 ай бою топтолуп олтурушуп конституцияга өзгөртүү киргизебиз дешкен. Түгүл мен жазган конституцияны өзгөрткөнгө акыңар жок деп Текебаев чүт эле асынып өлүп жаздады беле. Кана ушул кайрадан жазылган жаңы конституция мыйзамдарын өзгөргөнүн ким сезип жатат? Аида Салянова соттолгон адам эмес беле? Анын кызы жаш экен. Кийинчерээк кызы бойго жеткенде Салянова соттор берген мүнөттөн өтөйт дешкен эле. Андай болсо Салянова эмне үчүн Свердлов шайлоо участкасына өзүн депутаттыкка коюп жатат? Азырынча депутат боло турсун, депутаттык мөөнөтү бүткөндөн кызы да чоңоюп калат экен. Андан соң соттолгон мөөнөтүн өтөйт дешип жаңы мыйзам ойлоп табышканбы? Былтыр эле Момбековдун диплому жараксыз самопал дешип жатышпады беле? Ал дагы кайра шойлоого шымаланып жүрөт. Тим эле жаңы депутаттар аны сагынып күтүп жаткандай. Эмне Момбеков 1 жылга жетпей окунуп бүтүп жаңы дипломго ээ боло калдыбы? Эмне деген балекет өлкөдө жашап жатабыз? Шайлоо өтүп ушул шайлоого канчалаган чыгышчылар кетип, эми бүгүнкү күндө Орозайымдын диплому жасалмай экен дешет. Шайлоого чейин ушунун баарын текшерип анан каттаса болбойбу? Эгер чындап текшерсе, Орозайымдын кош жарандыгы да чыгат болуш керек. БШКнын вечный кожоюну Шайлдабекова эмне кылып отурду? Ушул нерселерге көңүл бурбайбы? Менимче эртең Гитлер деген акмак тирилип келип Кыргызстандын парламентине депутат болгум келет деп документтер тапшырса, Шайлдабекова ойлонуп деле отурбай каттай берсе керек. Вообще эле Шайлдабекованын мээси иштесе, өткөндөгү шайлоодон өтпөй калгандарды кайра шайлоого киргизбеш керек эле. Аларды деген эл бир жолу чактырбай шайлабай койбоду. Аларды эшиктен тээп чыгарып жибериш керек. Шайлдабекова осмо сурмасын коюп кайра эле тешиктен киргизе береби? Биз тааныбай кала тургансып. Жакшылап текшерсе, БШК менен соттордо жатат коррупция деген кесепет былгап. Ошон үчүн Атамбаевдин заманынан бери эч бирөөсү алмашпай иштеп келишет. Текебаев айткандай, элди эч нерсени түшүнбөгөн маңыроо деп ойлошот окшойт. Андан тышкары Акаевдин бир заматта акталып, ал эми Бакиев тууралуу үн чыгарышпай жатканын, ошол эле убакта ош куугалануу тууралуу былк этпей олтурушканы таң калтырат. 7 апрелде өлгөндөрдүн эстелигине гүлчан бааларын көтөрүшүп, аза күтүшүп, жылда барышып, ыйлап сыкташат. Ал эми түштүктө өлгөндөр жөнүндө ойлоп койгон жан жок. Өлкөгө керексиз адамдар өлгөндөй. Качан карасаң Медер Садыркуловду өлмү дешип ыр-жомок кылышат. Как будто ошол адам кыргыздардын башына шам чарак жагып бергендей. Ал эми ачык эле киши колу болуп өлтүрүлгөн Садыркуловдун миң эсе күчтүү лидер Насирдин Исанов тууралуу эч ким эстегиси келбейт. Насирдин Исановду өлтүрткөн деп айыпталып жүргөн Акаевди кечээ эле аппак кылып коюшту. Садыркулов да Бабанов окшоп казактарга чуркай берчи дешет. Эки оттун ортосундагы адам ар нерсе болуп кетиши мүмкүн да. Бирок аны да Бакиевге чаттап жүрүшөт. Туура, өлкөдө жакшы жакка өзгөрүүлөр көп болуп жатат. Кудайга шүгүр дей турган эле жагдайдабыз. Бирок жогорудагы акыйкатсыздыктарга да орун коюлуп жатпайбы? Ошондуктан бийликтегилер бир иш кылаарынан мурда 30 өлчөп туруп, анан бир кесиш керек. Атта өлбөсүн, ошол эле убакта арабада сынбасын кылып. Так айтканда, бардык региондорго бирдей мамиле жасалыш керек. Антпегенде ар кандай сөздөр чыга берет. Ал эми бүгүн сотто, эртең шайлоого каттаган. Бүгүн миллиардтарды уурдап, эртең миллионду төлөп чыгып кеткен жуткучтар үчүн жазылган мыйзамдарын өзгөртүп, конституцияны адамдарга окшоп жаңыдан жазып чыгышсын. Мүргүлөп олтурушуп, ар жерден көчүрүп кое беришпей, дейт Шаумурза Бөрөкулов өзүнүн Facebook баракчасында. Эл чындыкты билсин.
Оразайым Нарматова жазаға тартылабы мандатта буйрбай калды. Бир маегинде Оразайым Нарматова озун түйрөй сүйлөп Москвадан бухгалтердик окуусун бүткөм деп алдаган кантебиз. Көрсө Жалал-Абадтагы эле университеттин мыйзамсыз иретте диплом алган Турбаева. Бул боюнча УКМК тастыктады. Эми мандатынан ажырап, күнгөн ататынча блогерлик ишин кылса керек. Мыйзамдын талабына жараша парламент депутаты жогорку билимге болушу зарыл. Ал эми Нарматова көз боюмчулугу ачыкталып калды го. БШК качан кыймылдайт, кыскасы депутаттык кресло буйрган эмес экен да. Козголгон кылмыш ишин алкагында жамынын мугалимдери менен кошо жазасын алабы. Булак Азия Ньюс газети. Эл чындыкты билсин. Кыргызстанда быйыл бензиндин баасы дагы 4 сомго кымбаттайт. Кыргызстанда быйыл күйүүчү майноочу майдын баасы дагы көтөрүлөт. Бул тууралуу нефтетрейдерлер ассоциациясынын башчысы Канатбек Эшатов 20-январда басма сөз жыйында билдирди. Ага ылайык ушул жылы бензин 4 сомго, ал эми дизель 6 сомго кымбаттайт. Эшатов мунун Орусияда күйүүчү майдын баасы көтөрүлүп жатканы менен негиздеди. Мындан 1 ай мурун Орусия 2022 жылы бажы алымы жок Кыргызстанга 650 миң тонна бензин жана 550 миң тонна дизель отунун берери маалым болгон. Былтыр Москва Бишкекке 460 миң тонна бензин жана 485 миң тонна дизель майын жиберген. Кыргызстан жылына 1 миллион тоннадан ашык күйүүчү май керек дейт. Өлкө мунайга дээрлик Орусиядан көз каранды. Буга чейин Кыргызстандын нефтетрейдерлер ассоциациясы алдыда күйүүчү майдын баасы дагы жогорулашы мүмкүн экенин эскерткен. Бишкек шаарында АИ 92 үлгүсүндөгү бензин 58-59 сомдон сатылып жатса, алыскы аймактарда мындан бир топ кымбаттады. Булак Азаттык КХ. Эл чындыкты билсин. УКМК бардык мамлекеттик кызматкерлердин дипломун жана жарандыгы текшерилет. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматын билдиришти. Маалыматка ылайык бардык деңгээлдеги мамлекеттик кызматкерлердин билими тууралуу дипломдору жасалма жана чет мамлекеттердин жарандыгы эмес экендиги текшерилет. Буга соңку жылдар мамлекеттик кызматка жасалма дипломдор менен келген адамдардын көбөйгөнү себеп болгон. Мындай фактылар коомдо активдүү талкууга айланып, мамлекеттик кызматка көйгөй түшүрүп, мамлекеттик башкаруунун бүткүл системасын дискредитациялап, көп учурда айрым ведомстволордо жалпы мамлекеттик аппараттарында оң натыйжаларын терс жагынан көрсөтүп коюуда. Буга байланыштуу президент Садыр Жапаров УКМКга бардык деңгээлдеги мамлекеттик кызматкерлердин арасында билим тууралуу жасалма диплом, күбөлүк жана сертификаттардын болушу жана колдонулушу боюнча масштабтуу текшерүү жүргүзүүнү тапшырды деп айтылат маалыматта. Текшерүү иштери 24-январда башталып 3 айга созулат. Буга байланыштуу УКМК жасалма диплом колдонгон же башка өлкөнүн жарандыгы бар мамлекеттик кызматкерлерди өздөрү билип кызматтарын тапшырууга чакырат. Ошондой эле жогорудагы фактылар текшерүүнүн натыйжасында аныкталса, кылмыш жаза жоопкерчилигине чейин тартуу караларын эскертет. Пландалып жаткан текшерүү район, облус, айыл аймактардын башчыларын, министрликтердин түзүмдөрүн жана аймактык деңгээлдеги мамлекеттик кызматкерлерди, министр кабинетинин мүчөлөрүн, президенттин аппаратынын кызматкерлерин, жогорку кеңештин жергиликтүү жана шаардык кеңештеринин депутаттарын, ошондой эле укук коргоо көзөмөлдөө жана сот органдарынын кызматкерлерин камтыйт. Булак Super.kg. Эл чындыкты билсин. Улукбек Маматаев президенттин логикасына такыр түшүнбөй койдум. Президент Акылбек Жапаровдун сөздөрүнө ишенип жатканына караганда аны жоопко тартышы мүмкүн, деди бүгүн 20-январда Назар Ньюс маалымат агенттигине Улукбек Маматаев. Улукбек мырза Акылбек Жапаровдун министрлер кабинетинин жетектегенине туура 100 күн болуптур. 100 күндө ал жогорку жактагыларын жана элдин андырган убадаларын аткардыбы? Акылбек Жапаров Кыргызстандын эгемен тарыхында канча президент болсо ошолордун баары менен иштеди. Ошондон эле билип койсок болот бул кишинин кандай адис экенин. Айткылачы, кайсы бийликтин учурунда же кайсы президент бул кишинин айткан угуп элдин жашоосун оңдоду эле. Мен азыркы президенттин анын логикасынан такыр түшүнбөй койдум. Президент Жапаров балким экономиканы анча түшүнбөйт же Акылбек Жапаровго ишеним артып жатканда да себеби болсо керек деп ойлойм. Анткени Акылбек Жапаровдун сөздөрүнө ишенип жатканына караганда баарын билип туруп эле экономикадагы жетишсиздиктерди, президент тарабынан айтылган убадалардын баарын Акылбек Жапаровго илип, аны тууруп жоопко тартышы мүмкүн. Булак Назар Ньюс КХ. Эл чындыкты билсин.